таң ырыскысы биз менен деген уран менен түз эфирде көрсөтүүбүздү улантабыз. Жана убада кылгандай бизде коногубуз бар, тааныштыра кетсем, психология илимдеринин доктору, профессор Шакеева Чынара Асановна бизде конокто. Кутман таңыңыз менен кош келипсиз. Саламатсыңар. Маанайыңыз кандай? Жакшы. Таңерте замана менен баштайсызбы? Ар кандай болуп калат, бирок ошого турушам да. Абдан жакшы. Биз азыр бекеринен сөздү бул жаатына баштагыбыз келбей турат. Жакшы кийинүү адамдын көңүлүнө жана ишине таасир этеби деген алгачкы суроону коюп көрдүк. Бул жаатында сиздин оюңуз? Адегенде ушул суроого оңой олтоң эле жооп берсе болот деген бир сезим болот да. Бирок мен психолог катары мунун бир топ эле көрүнүштөрү бар жана подходтору бар экен. Мен бир аз адам белгилеп кетейинчи. Мисалы, адам өзүн кандай оформлять этет, кыргызча, орусча айтканда, өзүн кандай кийиндирет. Анткени өзү ал мындайда өзүнүн портретин мен кандай болушум керек элдин астында, мен кандай көрүнүшүм керек деген түшүнүк ошол кийимден улам билинет да. Анан ал сөзсүз түрдө адамдын кийиниши коомдо алган ордуна жараша болот. Иштеген ишине жараша болот. Мисалы, политика менен, саясат менен алектенген жигиттер, эл менен иштешкендер кара костюм, ак көйнөк, кара галстук кийишет. А эми күжүрмөн талаада иштеп жүрсө же чабан болуп иштеп атса, анын эмне андай кажети бар? Анын деле анчалык муктаждыгы ага жок да. Ошон үчүн ишке жараша, коомдо алган ордуна жараша болот. Эми мен ошону менен катары ичине мындай бир кеңирээк мисал келтирсем, психологтор айтат, адамдын сакалы, адамдын мурут койгону, адам жөнүндө, инсан жөнүндө бирдеме айтабы депчи. Көбү айтат жок деп. А бирок психологтор айтат сөзсүз түрдө деп. Мисалы, силер Путинди, Жатамбаевди сакал менен, мурут менен элестете аласыңарбы? Жок. Эми үчүн анткени алар мындай эл менен иштешет да. Анан мен эл силер мененмин, мен силердин араңардамын, мен силердин муктаждыгыңарды, силердин максатыңарды көздөп жүрөм, экөөбүздүн ортобузда эч иштеки жок дегенди билдирет да. А эми художниктер же болбосо писатель деле, жазуучулар. Лев Толстой баягы биз билген кичинекей чактан, Достоевскийлерди алалы. Алар тескерисинче өзүнүн ички турмушуна, ички көз карашына, ички абалына көбүрөөк көңүл бурган адамдар да. Силер мага мен ички дүйнөмө киришпегиле, жолтоо болбогула. Ооба, музыканттар деле ошондо. Мисалы, Башметтаги карасаңар узун чач өстүрүп алышат. Анан ошо ал айтат да, мен залга чыкканда ошо ар кандай эл болот, ошол элдин терс эмоциясынан кабылбаш үчүн мен ошондой чач менен өзүмдү коргойм дейт да. Демек ошол мурут менен ошол сакал сөзсүз түрдө адамдын, инсандын касиеттерин да билдирет. Аны койгондор биз айтабыз, бул Кудайдын кишиси экен, молдо экен, Кудайга көбүрөөк ишенет экен дейбиз. Ошон үчүн ошо адам өзүн кандай ал өзүн кандай бир кийинтсе, кандай өзүн оформлять этсе, дагы эле кайталап коеюн, ошол сөзсүз түрдө ишти билдирет жана коомдо алган ордун билдирет. Анан дагы бир нерсени айтып кетейин, бул адамдын касиеттерин деп айтпадымбы? Мисалы, кээ бирлер жакшы көйнөк алып коюшат, кооз көйнөк алып коюшат, анан илип коюшат. Жок, кое турчу, мен кийбей отурайын депчи, анткени мен ага даяр эмесмин деп. А кээ бирлер тескерисинче бир ачык, кызыл, тазыл нерселерди бат эле кийип алышып, анан ошо элге көрүнгүсү келет. Демек адам өзү мен ушундай болсом деп, анын керектөөсү ошондой да, мен элдин арасына ушундай кооз чыксам деп. А тиги уялчак, жалтанчак, кое турайынчы дейт. Ошон үчүн адамдын керектөөсү, муктаждыгы, жанагы касиеттери деп атпайбызбы? Анан эми үчүнчү сөзсүз түрдө эмоция адам болот. Мисалы, мен азыр өзүмдү абдан жакшы сезип турам. Мен жакшы, ачык,
түстүү кийингим келет. Мына жазында элим бар эле демеле суйкай суулуу болуп чыгышат. Эмоциясы ошо толкунданып турганда. Же болбосо жок пас турганда анын эмне кереги бар эле ушул эле боло берет го дейт да. Ошондой эле мисалы бул жүдөп калыптыр. Бул жаман кийинип алыптыр, бул иши болбойт атат окшойт дейбиз. Бул демеле көкүрөгүн көтөрүп, жакшы чыңалуу менен турат, жакшы көйнөк кийип алыптыр, мун иши жылып атат окшойт дейбиз. Демек кийим дагы көп маанилүү рөл турбайбы? Сөзсүз түрдө. Психологтор үчүн бул эң эле биринчи жаңкы пикир алышууда биринчи көрсөткүч. Ошо адам өзүн кандай козут. Кийимине карап тосол, акылына карап узат деген сөз ушундан келип чыкса керек. Туура. Анан ошон үчүн мисалы жаңкы эң негизги бул керектүү деп атпайбызбы? Улгайып калган. Мен кээ бирде байкайм да, жашы өтүп кеткен аялдар же жигиттер джинсы кийип, бир тар көйнөк кийип алышат да. Эмне үчүн анткени жаш кезинде алар ошол муктаждыкты керектүүнү канааттандыра алган эмес. Эми совет учурунда джинсы дегенди билчү деле эмеспиз да. Анан ошон үчүн эми азыр экономикалык рынок экономикасы келди. Эң эле көп мындай бир базарлар бар. Биз ошо өзүбүз муктаждыгыбызды канааттандыра алабыз. Анан ошентип кийинип, баягы кичинекей чакта жаш кезде канааттанбай калган муктаждыкты азыр канааттандырып, анан ошондо өзүбүздү көрсөткүбүз келет да. Демек бизде болгон гардеробтогу бардык кийимдер туурасын айтып берсеңиз керек деп ойлойм. Келмесе ошол кийимдерди алуудагы акча туурасына кеп кылсак, акчаны сарптоодо. Деги эле акча деген өзү эмне? Адам баласы үчүн. Канткенде биз ошол кээ бирлерибиз ойлойбуз да, эгерде бизде акчабыз бар болсо, мансабыбыз бар болсо, биз демек адамбыз депчи. Алар менен пикир алмашууда өтө эле кыйын болуп калат. А кээде чөнтөгүндө балким 10 сом болсо дагы, ал адам ушунчалык бай да, жан дүйнөсү бай. Бул дагы кайсы жактан карасак деп айтам да. Акча деген жаман нерсе эмес. Акча жакшы нерсе. Акча адамга керектүү нерсе. Акча адамды эмне кылат? Эң эле биринчи ички өзүн өзүн бир кандайдыр бийик сезүүгө алып келет. Мен чөнтөгүм толтурам, мен ошону алам, сатып алам депчи. Андан кийин мындай бир адамдар менен пикир алышууда дагы өзүн башкача коет. Ички туруктуулукту берет. Ички туруктуулукту. Андан кийин анан дагы мындай да керектөөлөрдүн көбүн канааттандыра алат адам. Ошон үчүн орус экономисти Шмелев бар эле, ошол айткан: деньги это вред, это плохо деген такыр туура эмес. Адам деген акча менен акча болуш керек. Бирок ошол акчаны кандай табат? Кеп ошондо. Акчаны таза жол менен табыш керек. Жана ошо таза бир баалуулуктарга жумшаш керек. Мисалы мындай да, эң эле негизги баалуулуктарды азыр психологтор чечип атышат, ошону изилдеп атышат. Анан биринчи орунга эле ден соолук коюп атышат. Ошо ден соолук менен билим алууга жумшаш керек деп атышат да. Ошо туура тамактанып, спорт менен машыгып, ошол ден соолуктун тегерегинде болгон нерселердин бүт баарына көңүл буруп, өзүн ошо ден соолугу чың болуп кармаш керек. Экинчи, мен айтып атпаймынбы, билими бийик болуш керек. Азыркы заманда айрыкча билимге акчаны аябаш керек, билимге акчаны жумшаш керек. Балдарыңар болобу, өзүңөр болобу, жакын тегерегиңер болобу, ошондо бийик чоң максат, бийик баалуулуктарга акчаны жумшасаңар ошо туура болот. Анан дагы бир нерсе акча жөнүндө айтып кетсем, адам акчаны өзү табыш керек. Туура, бир ата энесинен калса бир өбөлгө болот. Бирок ал деле түгөнөт да. Же болбосо таттуусу жок болот акчанын. Ошон үчүн адам өзү акчаны таба билиш керек. Канча эмгектенсе, канча ушундай бир өзүнүн күчүн салып ошол чоң акчага жетсе, ошол таттуу да болот, ошонун баркы да болот. Анан адам ошол акчаны туура уруна да билет. Мына мисалы батышта эл акчаны абдан эле катуу кармашат дейбиз го. Америкада туугандарыбыз бар, Европада туугандарыбыз бар. Ошолор да айтышат да. Биздин көз карашыбыз акчага болгон. Совет учурунда чоңойгон адамдардын, азыр
өсүп аткан балдардын. Жана ошо Америкада батыш өлкөлөрдө болгон адамдардын мамилеси ар башка. Депчи. Биз мисалы акчаны чачып ийебиз же болбосо иши кылып акча барбы, ошону коротуш керек, бир нерсеге жумшаш керек депчи. Анткени туура же туура эмес акчаны таап алган, жеңил таап алган ошонун баркын билбейт же болбосо анын түшүнүгү ошо акча болгон. А батышта болсо акча абдан бийик нерсе, илгертеден бери капитализм качан түптөндү эле ошо Америкада, Европада. Ошол ар бир тыйындын баасы бар дагы ошого жараша алар акчага дагы чоң көңүл бурушуп, акчаны да уруна беришет. Ошон үчүн мен жана сиз койбодуңуз, бу акча деген эмне деп? Акча деген жакшы нерсе, акча керектүү нерсе. Адамдын инсандык касиеттерин бир топ эле козгойт. Бирок ошонун кандай жол менен таап, анан кандайга жумшайт, ошол эң эле негизги маселе. А ошо акчага болгон ач көздүк бул оор эмеспи? Болот. Болот. Эми баалуулуктардын баары, керектөөлөрдүн баары кичинекей чактан калыптанат да. Балалык кезден. Үй бүлөгө жараша болот. Мисалы, үй бүлөдө акча, эң негизги эле акча, достордун деле азыр кереги жок. Башка бир жакшы туугандарыңды деле кереги жок. Акча болсо баарын сатып аласың жана баардык жакка кирип чыга аласың деген сезим менен тарбияланса, ал ошону эле карап калат дагы, достукту да кечет, тууганчылыкты да кечет дагы. Эң эле негизги мен акчам болсо эле болду деп ошого умтулат дагы. Анан бир кайсы бир жакшы инсандык касиеттери жоголуп кетет дагы, анан терс жолго түшүп, терс адамдар менен мамиле түзүп, терс бир инсан болуп калыптанат да. Андай дагы бар. Бирок анын баары, мен айтып атпаймынбы, инсандын ички сезиминен болот. Эгерде ал туура тарбияланса, туура акча керек, бирок аны таза жол менен табышың керек, өзүң табышың керек, досторуң да болушуң керек деген бир тең тараптуу тарбияланса, анда ал баардыгына мындай туура мамиле кылып, досторуна дагы, үй бүлөгө дагы, акчага дагы анан ушундай туура алып жүрөт өзүн. Мындай суроо пайда болду да. Айтсаңыз, деги эле ушул адамдар менен пикир алмашууда психология эң чоң жогорку стадияны ээлейт да. Эмнеге көңүл буруш керек? Мына мисалы үчүн биз акча туурасын айтып, кийим туурасын айтып кеттик, анан өзүңүз психолог катары, адис катары кеңеш берсеңиз, дагы кандай адамдар билбеген баалуулуктар бар? Мындай бактылуу жаша дегендейчи. Мунун баары сиз кайсы тарапта жана кайсы абалда, кайсы чөйрөдө пикир алышып атасыз. Мисалы, эгерде лидер болсо, же болбосо бир мугалим деле болсо, эл менен иштешсе, эң негизги бул өзүнө ишендирүү таратыш керек. Мына силер мисалы дикторлорсуңар. Силер сүйкүмдүү болушуңар керек. Силер бир эмоционалдуу жакшы абалда болушуңар керек. Силер өзүңөр пас болсоңор, анан кимдин абалын көтөрө аласыңар? Сиздин абалыңыз кандай азыр? Силерге ишке жараша силер мындай да ролго киргенсиңер, ошо ролго жараша туура аткарып атасыңар. Абдан жакшы азыр. Ошон үчүн мисалы силер жетекчи болсоңор, жанкы пикир алышуу деп атпайбызбы, эл менен иштешүү деп атпайбызбы, анда стрессоустойчивость дейбиз. Конфликтке, жаман бир абалга туруштук бере алыш керек. Ар кандай адамдар менен иштешет да, ар кандай тегеректе. Мына силердин жумушуңар жеңил эле. Силерде конфликттүү чөйрө жок. Силер бир эле тараптуу мындай жакшы эмоция тараттуу. Жетекчи болсо ар кандай иштер менен эл менен алектенип, жана ар кандай иш менен алектенип, ал ар кандай абалга кабылат да. Ошон үчүн ар кандай айрыкча терс абалдан туура чыгып, конфликттен туура чыгып, жана стрессти өзүн стресси учурунда кармай алган болуш керек да. Үй бүлөдө болсо анда сөзсүз түрдө мээримдүүлүк, түшүнүү жана ошо башка адамдын жаман кыялын көтөрө билүү. Көрдүңөрбү? Демек ар кандай жумушка жараша ар кандай адамдын касиеттери керек. Ошого жараша болот. Чынара ханым, азыр ушундай кызыктуу, пайдалуу маек кеңештен кийин жагымдуу музыка сунабыз, анан ошо музыка жөнүндө сурагыбыз келип турат да. Деги эле ушул музыканын жашоодогу орду туурасында. Адамдын мүнөзүндөгү эле кылык жолуктарын ушул музыканы укканына жараша билсек болобу? Болот. Анын дагы атайы бир психологияда тармагы бар. Маселе кандай? Мындай да, музыка жана түс ошол адамдын касиеттерине жараша болобу.
сөзсүз түрдө болот. Мисалы жаңкы абалына жараша болот, ошону касиеттерине жараша болот деп атпайбызбы? Бир музыканы угуп атсаңар, психологияда мындай бир тест бар да, музыканы коюп коет дагы Чурлёнис деген Литвадан чыккан окумуштуу бар эле. Ал айткан, музыканы угуп атып, адам ар кандай көрүнүштөрдү көрөт депчи. Мисалы жаңкы Вивальди дейбиз. Вивальдинин ар кайсы жылдын убактысына карата кыш болобу, жай болобу, жаз болобу, ошого жарата карата музыка жазганда. Анан ошо жаз деген музыкасын уксаңар, силер чын эле ар учуп жүргөн, көпөлөк учуп жүргөн гүлдөрдү элестетесиңер, көңүлүңөр көтөрүлөт, башкача бир абалга түшөсүңөр. Кыш деген разделин уксаңар, анда кар жаап, бороон болуп аткандай сезилет да. Демек музыка түздөн түз адамдын абалына таасир этет жана ошо музыка аркылуу музыка терапия дейт психологияда. Атайын музыка тандап, музыка коюп, ошонун негизинде бир терс абалдан алып чыгат, же терс касиеттерин жойдурууга алып келет. Же болбосо адамдын өзүн эле бир муктаждын канаттандырууга алып келет. Анан ал андан башка дагы жаңкы жашына жараша болот. Мисалы рок-н-ролл деген бар. Биз айтабыз, ушу музыканга абдан эле катуу чыгат жана бир бизге бир түшүнүк рэп деп атпайбызбы? Түшүнүксүз, же сөзү билинбейт, же музыкасы билинбейт деп. А бирок мен кызым деле азыр ошо рэпти жакшы көрөт. Мен айтам да, сен түшүнүп атасыңбы десе, түшүнүп атам, билип атам, мага жагып атат дейт. А мага тескери бир абдан андай бир жаман абалга алып келет да. Адис катар кандай кеңеш бересиз? Балким бизди көрүп аткан телекөрүүчүлөр, автоунаа айдаган мырзайымдар бар дегенде, кандай музыка уксак бизге мындай көбүрөөк пайда болуп келет да? Же табитибизге жараша эле? Мисалы үчүн мага кайгылуу анан классикалык музыкалар жагат да негизи. Демек сиз өзүңүзгө умтулган башка чөйрөдөн жабык адамсыз да. Бирок чыгармачыл адамсыз. Чыгармачыл. Эгерде музыка, шаңдуу музыка, мындай бир адамдын көңүлүн көтөргөн музыка болсо, бул адамдар менен аралашкан, адамдарга умтулган, ошолор менен болсом, өзүмдү бир эмоция менен көтөрсөм деген элге мындай багыт алган адамдар ошондой музыканы жакшы көрөт. Анан кийин сөзсүз түрдө сутка жараша болот. Күнгө жараша болот да. Мисалы силер азыр эртең менен ошо кайгылуу бир Бетховен же болбосо бир такыр эле бир баласын жоготкон аялды музыкасын койбойсуңар да, же аны да коюш керек, бирок ошондо болсо да анын дагы убактысы бар, убактысы бар жана программасы бар, ошого жараша. А силердин эң негизги максатыңар биздин көңүлдү ачуу болгондон кийин силердин музыкаңар да, сиз кааласаңыз каалабасаңыз дагы ошондой музыкага умтулуш керек да. Ошондой музыка бизди күтүп жатат. Мен дагы бир айтып кетейин, жеке эле музыка эмес, ошо түс дагы, мисалы кызыл, жашыл, көк ошол дагы таасир этет дагы. Анан адамдын ички бир дүйнөсүн же пастатат, же көтөрөт. Ошон үчүн психология баягы адамдын баягы башынан суроо койбодуңарбы, өзүн мындай бир кандай кийиндирет, ошо адамдын инсан жөнүндө бирден билдиреби деп. Ошону баары камтылып, адамдын ким экенин дегенди чечебиз да. Өзүн кандай кийинтет, эл менен кандай өзүн алып жүрөт, кандай музыка угат, дагы кандай бир анын керектөөлөрү бар жана баалуулуктары бар. Ошолордун баары кошулуп, анан гүлзат ким экенин, талант ким экенин, ошонун баары чогулуп туруп, анан бир портретти түзөт да, анан биз психологтор ошого карата анан мазмундап беребиз да инсанды. Көрдүңөрбү, бул силер мындай айрым айрым эле суроолорду бердиңер, бирок айрым айрым суроолорду, андан башка дагы көп суроолор бар психологияда. Бул татаал илим, бул абдан мындай бир терең окуучу билим да. Анткени адам өзү татаал нерсе да, татаал да. Биякта биологиялык генетикалык касиеттери болсо дагы, анан социалдык дагы үстүнө ошол касиеттер кошулат дагы, же биологиялык жеңип кетеби, же социалдык жагы жеңип кетеби, же ата энесинин алган касиеттери жеңип кетеби, же өзүнүн тарбиясы жеңип кетеби, ошондон улам анан биз ошону айкалыштырып билебиз.
Абдан жакшы эң мыкты кеңеш бердиңиз. Чын эле бул сиз айткандай чоң илим. Көрсөтүүбүздүн жүрүшүндө дагы мыкты кеңештер менен улам-улам чакырып турабыз. Рахмат силерге да, рахмат. Ийгилик каалайбыз силерге. Силерге да ийгилик болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Замана студиясынын таңкы мейман түрмөгүндө эң мыкты кеңеши менен бизге келген коногубуз психология илимдеринин доктору, профессор Чынара Шакеева болду. Анда ийгилик каалап, экөөбүздөн да жагымдуу музыка кезек берели. Оо, албетте, Бетховен эмес, маанайды көтөрүнкү позитивдүү музыка. Кабыл алыңыздар.